Men televizordan görüp жақсы таныйм, aylanıp keteyim. Bizge bir жардам бериңизчи. Абдан 2 aydan beri aylanayım. 3 ay. Директор куратып атат 700 сом, ай сайын 700 сомдон алып. Эми больницага жатып алып туруп, эми чыксам мен барыңарды соктойм деп атыптыр. Байкечине сиз барын тизип койгузчу ушуну. Сизди көп көрөм. Мында Рыскелди неме мен дайыма демеден жазыпты. Вообще мүмкүнчүлүк болбойт. Мында өзүңөр түшүнүп турасыңар да. Аерде вообще атмосфера башка нукка бурулуп кетти. Ошон үчүн айтып атабыз, калыс адамдарды апарып бергиле деп. Калыс адамды апарса, аны дагы тик мафиозный топ кабыл албай койду. Анткени алар жаңадан барса, алардын аркасы ачылып калат бүт. Эми айтайын, сиз айтып атпайсызбы, мен тиги WhatsApp менен жазсам такыр келбей койдупчу. Биринчиде мен Билим берүү министрлигин мындай көзөмөлдөгөн комитетте эмесмин. Мен транспорт, архитектура, курулуш комитет мүчөсүмүн. Менин өзүмдүн жумушум андан башка толтура. Азыр эле менде 6-7 киши отурат. Анан кийин мен милдеттүү эмесмин. Ошол чакырган жердин баарын мен барам, өзүмдүн комитетиме тиешелүү, анан алдын ала иш-чара пландарым бар. Бул мектептеги мен ал округтан шайланган эмес. Бизде округ деген жок, бизде партия менен кеткен. Былтыр ошол мектептин директорун кызматтан алуу боюнча биринчи мен чыкканда силердин бирөөңөрдө жок болчуңар. Бирөөңөрдө жок болчуңар. Былтыр мен барып, мынау киши ошондо жаңы статс секретарь болуп биринчи күнү келген. Биз барганда ошол жана Дилер Абдулаев деген директор чыккан, шортикчен чыккан. Бутун тырнагына чейин боюп алган. Ошондо бул киши көз көргөнбүз. Ошондо тапшырып берген. Бул кандай? Эгер эжеке директор школа ушундай болсо, буну көргөн балдар кандай тарбия алат деп. Анан ошондо мага арыз жазышкан, ал аялдар азыр жок болуш керек. Кара кулжалык келиндер болчу. Ошондон айтышкан, бизге турникетке 200 сомдон алып койду. Кошумча сабак деп 700 сомдон алат. Фондко мынчадан алат. Турникетке. Деп ошондо мына бул киши жаңы стат катчы болуп билим берүү министрлигине болчу. Ошол күндөн бери 1 жылдан бери териштирип аттыр. Эми кызматтан алынбады ал киши. Кызматтан алынды. Алынды. Мына стат катчы отур. Мен азыр бияка келатканда айттым, мен азыр барсам ишенбейт, жүрүңүз деп бул кишини министрдин орун басар буйрук тушул чыгарат. Стат катчы. Алынып, анын ордуна ошол эле силердин мектебиңерден кыргыз тилине сабак берген Ахматов. Kim dedi de? Ошол ушунча жылдан бери айланып келе атат ошол. Кызыксаны, дагы ошол